Оғанстандагы жарандык согушта өзүнүн интернационалдык милдетин аткаруу үчүн дээрлик 10 жыл бою кан кечип согушуп келген советтик жоокерлер бул өлкөдөн 1989-жылы 15-февралда чыгарылган. Дээрлик 10 жылга созулган Афган согушу миллиондогон адамдардын жүрөгүндө өчпөс дарт калтырды. СССР кезинде бийлик тарабынан кабыл алынган ойлонулбаган чечим менен Кыргызстандын да миңдеген жоокерлер азап чегишкен. Каза болгондордун жакындарынын күйүтү али күнчө басыла элек. Ал согушка советтик Кыргызстандан дагы барып катышкандар көп болгон. Алардын саны 7000ден ашык болуп, 248 кыргызстандык ал Ооган согушунда курман болгон. 1,5 миң кыргыз жоокери жаракат алып, кырчындай болгон жаш жигиттер майып болушкан. Канткен күндө да жоокерлер өз моюндарына тагылган милдетти абийирдүүлүк менен аткарып меккен эл алдында жүздөрү жарык болуп отурат. Ооган согушунун ардагерлери дайыма мамлекеттин алдыңкы саптагы патриоттору катары тарыхта кала берет. Ооганчылар кыргыз эли соңку жылдарды башынан кечирген оор күндөрдү да жанынан үрөп, сап алдында мыкты үлгү көрсөтө алды. Ал эми Ооганстандын өзүн алсак, анын калгынын 1,5 миллионго жакыны Ооган Совет согушунда набыт болду. 5 миллиондай Ооган өз шаар кыштагынан качып бозгундукка кетүүгө аргасыз болгон. Советтер Союзу аскерлерин Ооганстандан чыгарып кеткенден кийин өлкөдө жарандык согуш тутанат. Мужахидтердин түрдүү топтору арасындагы ыркый жоктуктан улам өлкө ого бетер бөлүнүп, эл тозуптанат. Каатчылык жагдайда Талибан кыймылы пайда болот. 1992-жылы апрелде Нажибулланын ордуна келген Кармалдын режимин Ахмадшах Масуд менен Рашид Дустмуттун отряды кулатат. Афганистан ислам мамлекети болуп калды, бирок мужахидтер бийликти бөлө албай, анын кесепетинен жарандык согуш көнүмүшкө айланды. Ооган согушу